Ооба, биз азыр Ош шаарында жайгашкан студенттик жатаканалардын бирине келдик. Бул жактагы жашоо өзүнчө бир башкача деп коюшат. Негизи эле студенттик жатаканада жашап, ал жакта күн кечирип, ошол жактан окуп билим алган инсандар көп эле айтат. Студенттик жатаканада жашабаган студент студент эмес деп. Азыр мына көрөлүчү, чынында эле студенттик жатакана эмнеси менен өзгөчөлөнгөн? Кияка кел. Ооба же. Кимге? Же эме менен общага менен таанышып чыксам дедим эле жатакана менен. Мына бай жигит мына Сусебет менен кошо таанышып чыгасың. Бай жигит менен? Бай жигит жерде? Ушул жерде. Бай жигит кел. Бай жигит сен э? Салам алейкум. Атым Дастан, Ынтымак телеканалы. Ушул жатакана менен бир таанышалы дедик эле да, сенин жардамың керек. Жакшы. Силер бул жактан уруксат алып келдиңиздер э? Алдык уруксат. Кирдик анда. Каяктан баштайбыз? Баштай эле ушу негизи жатакана этаж. Бажик айтсам, жатакана өзү эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Эмнеси өзгөчө жатакана? Жатакана деген эми бул негизинен студенттердин жашай турган уясы болгондуктан бул жерде бир максаттуу, бир тилектеги жаштар жашайт. Негизинен ошо. Сонун. Негизи студент болгондон кийин ачка калганды дагы билет деп коет да, студенттер көбүнчө ачка жүрөт дейт да. Негизи студенттик ашкана барбы өзү? Ашканадан тамактанышабы? Эми азыр мындай да. Эми ал мурдатан келген айтылган нерсе, бирок азыркы студенттер мен андай ач калбайт деп ойлойм да. Бизде азыр мурдагыдай эми түшүнүксүз адамдар эмес, азыр баары түшүнүктүү. Шарттар дагы жайында болгондуктан студенттердин ашканасы бул жакта. Көрсөңүздөр болот. Духовка. Бул жерде кыздар, балдар деле тамактарды ар кандай шириндиктерди анан ошондой эле нанды ушул жакта жаап тамактанышат. Негизи жалпы 300 ашуун студент жатайт ушул жерде жашайт. Бул жерде 300 ашуун анан бир 80% кыздар. Себеби бул жерде филфак көбүнчө кыздардын факультети болгондуктан ошол жердеги студенттер көпчүлүгү кыздар биздин жатаканада. Дагы эмнеси менен өзгөчө? Мисалы мага өзгөчө туюлган нерселер керек болуп атат да. Мисалы мен жатканада жашаган эмесмин ачыгы, бирок жатаканага жашоо кыялымда бар болчу да. Бирок мага эмнегедир кызыктыра албай атасың да. Так анда мындай, көпчүлүк сыртта жашагандар жатакананын ар кандай, сырттан жүргөн адам билбеши мүмкүн да, ар кандай жатакананын жакшы нерселерин, еще кызыктуу жерлеринчи. Мунун эң негизги нерселерин айта кетсем, мен эгер квартирада жашап калсаң, же болбосо өзүң бир туугандарың менен жашап калсаң, эгер сен негизи айтат да, жатаканада жашабаган студент толук студент деп айтылбайт деп. Себеби бул жакта сен ал жерде квартирада үч же төрт адам менен жашасаң, а бул жерде сен 400-300 адам менен жашайсың. Ошончо адамдын мамилесин билесиң, ошончо адамдын жакшылыгын жамандыгын чогуу көрөсүң. Демек ошончо досуң бар сенин. Жана ошондой эле бардык кыйын күндө дагы, ошондой эле жетишкен күнүңдө дагы ал адамдар сен менен бирге болот. Сонун. Эми ушул жашагандар деп калды, кийинки немебизди ушул жердеги жашоочулар менен, студенттер менен таанышуу менен өткөзөлүчү. Мун оңдоп коюңуз, газга тийип эрип атат. Сонун. Анда мен таанышууга өтөйүн. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кубан көз менен. Рахмат. Кантиңиз? Жакшы. Ден соолукта. Рахмат. Иштериңиз? Баары окууда. Жашоо айын сонун. Сонун. Эмне тамак жасап атасыз? Мастоо жасап атам. Мастоо. Негизи эле студенттердин тамагы өзгөчө болот, кичинекей гана нерседен көп тамактар жасай алат десе мурун ишенчү эмесмин да. Азыр могул рецепти көрүп, азыр бир көрсөтөйүнчү. Рецепти көрүп таң калып атам да, могундон кандай тамак чыгар болду экен депчи. Эң сонун айтсаңыз, анан студенттик жашоо жатакана менен биргеликте аябай сонун деп коет да. Жатаканадагы жашоо өзү кандай? Жатаканадагы жашоо эң сонун. Бул жерде көптөгөн досторду табасың, жакшы чөйрөлөрдү жашаган өтө сонун. Рахмат. Мынакей бир бийгеч менен тааныштык азыр. Эми дагы башка тармактарга басалычы. Окуу жайда ашканадан башка, студенттерден башка дагы эмне бар? Жатаканада негизинен студенттер болгонуна байланыштуу бул жакта келип сабактарын өздөрү жакшылап даярданыш үчүн бизде атайын шарттар түзүлгөн, окуу залы бар. Жана ошондой эле
студенттер ошол жерде өзүнүн тапшырмаларын, сабактарын коюп турушат. Окуу зал бар дедиң, э? Китепкана демек. Ооба. Азыркы студенттер китеп окуйбу? Эми мындай, беш кол тең эмес. Информацияны телефондон, Google-дан, компьютерден алгандар да бар. Ошол эле мезгилде интернеттен башка китептен ала турган маалыматтар дагы өтө көп. Себеби китептин өзүнчө баалуулугу бар. Ошол китеп менен байланышкан биздин китеп көрсөтүүлөрүбүз дагы жок эмес. Тамак жасай турган жерлерди көрдүк. Жатакананын ичин бир аз көрдүк. Эми мага кызыктырып аткан нерсе студенттер кайсыл жерде уктап, кайсыл жерде эс алат. Студенттердин бөлмөлөрүнө бир аз басым жасайчы, кайсыл жерде болчу? Студенттер да ар бир комнаталарда 4-тен 3-тен болуп жашашат. Бул тараптарда, баарысында. Бул жактарда, ооба. Келе анда бул жакта комнатага кирип көрөлү. Так. Так. Бул жака. Демек. Ким бар? Ой. Жана келдиңиз го. Андай жакшыбы? Жакшы. Тамак пиштиби? Яда. Макул, азыр кирип тура алчы. Путту, а путту бул жака чечиш керек экен, кечиресиңер. Чыртык эмес экен. Так. Кандайсыңар кыздар? Келесиңер. Келдик. Жакшы. Кайка өтөйлү? Төргө өтөсүңөр. Төргө. Негизи студенттик жатакана боюнча бир аз эфир жасап атабыз. Айсаба. Айсаба, студенттик күндөрдү көбүнчө ыр, шаң, күлкү менен өткөзүшөт деп коёт да. Ушул нерсе чын элеби? Баягы айтышат го, медфаксыңбы, петфаксыңбы бирдейбиз. Кээ бир кезде катыган нан биз жейбиз, жатакана болгон үчүн ийбиз, квартплат төлөгөндү билбейбиз дегендей. Сонун квартплат төлөйсүңөрсүздөр. Ооба, да квартплат төлөш деген жок. Оюн күлкү шаң менен ушинтип студенттик күндөрүбүз өтүүдө. Эми ал жерден бир место алып берилесиңби? Ал жерге өзү эле жата берейин мен. Айлык жок да квартплат төлөө, э? Так, айса, ал жерде гитара көрдүм, аркы жакта комуз турат. Комнатаңарда бирөө жарым мырдайт го дейм, э? Сен өзүң мырдайсыңбы? Ооба, кыргыздар өнөргө бай келет эмеспи, эл ичин өнөргөнчү дегендей, анда санда ырдап калабыз эрккенде. Азыр мындай болчу анда. Ушул учурдан пайдаланып, студенттердин өнөрүнө дагы бир күбө бололу. Алардын катарында бешин өзгө сен туш болдуң. Бир шиңгил сенден болсун анда. Кеттик анда. Бул жакка отуруп урдайлычы анда бир жерге отуруп. Так. Гитара менен ырдайсызбы? Жок, жөн эле. Жөн эле ырдайбыз, э? Каяка сен? Мен тамакты карап келейин. Майлы. Анда баштайлы. Гитарасызбы? Ооба. Макул. Анда коштоп турбайбы? Гитараны эми чертишти үйрөнүп атам, анча үйрөнө элекмин ошого жетип. Мен чертип берейин анда. Жакшы болот. Сен ырда, мен чертип берем. Кайсы ыр? Күгүмү жок аппак сулуу таңдардай, күлкүгө бай, сүйүүгө бай, шаңга бай, көңүл кушун көкөлөткөн обого, кандай сонун студенттик күндөр ай. Билимге ширелген бактылуу көзүрмөм, студенттик күндөрдү жар салам ыр менен. Сүйүүгө ширелген армансыз көзүрмөм, студенттик күндөрдү даңктаймын ыр менен. Ыр менен. Эпали, сен ырдаганыңды көрүп, мен гитара черткимдей келбей калды. Өзү черте албайт деле болчумун өзүчү.